Супер инфонун жаңы санында. Ырчы түгөйлөр Айбек Карымов менен Гулянда 5 жылда куруп бүткөн заңгыраган үй менен тааныштырат. Өгөй баланы кантип өз бала кылып алса болот? Психолог кеңеш берет. Рэпперчисы Добр үйлөндү. Ырчы Бек Исраиловдун үйлөнүү тоюнан репортаж. Гүлжигит Калыков сүйлөшкөн кызы жөнүндө жолугушууга Айпер эмес, көбүнчө мен кечигип барам дейт. Гезитти сык кезинде окуп, ырахат алыңыз.